Бул тууралуу Куранда бар аят келет экен, иншалла. Астагфирулlah. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين дейт. Алла Таала дагы Куранда кабар берип атат, иншалла. Асмандар менен жердин жаратылышы, силердин тилиңердин, түсүңөрдүн ар түрдүүлүгү да дейт. Көрдүңүздөрбү, анын белгилеринен дейт. Ошол Алла Таала, көрдүңүз, жер бөлөк, асман бөлөк, иншалла. Ошолорду дагы насак болот да. Ошого карап биздин тилибиз, түсүбүз ме башка башка, анын белгилерин. Акыйкатта буларда билимдүүлөр үчүн белгилер бар. Эми мында неме кыла турган болсок, мында билимдүүлөр үчүн белгилер бар. Демек, тилдердин жана улуттардын ар түрдүүлүгү талаш тартыштын себеби эмес, ой жүгүртүү үчүн белги дейт. Көрдүңүздөрбү, бул мен төөлөсүмүн, мен кандымын, мен андаймын деп талаш тартыштын кереги жок экен. Баарыбыз эмне, асылыбыз эмне, ошол Адам алейхисаламга барып такалат. Жагында пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне, ошондой уруу уруу бөлүнгөндөр үчүн келген, иншалла.